Өлкө жарандарын алдыда дагы бир маанилүү окуя күтүп турат. Кыргызстанда жергиликтүү кеңештердин депутаттарын шайлоо 11 апрель жекшемби күнгө белгиленди. Бул боюнча жарлыкка президент 8 февралда кол койгон. Ага ылайык 28 шаардык жана 420 айылдык кеңештин депутаттары дайындалмакчы. Бул өнөктүк эки система менен өтөт. Бул шаарларда пропорционалдык система, башкача айтканда шаардык кеңештин депутаттыгына талапкерлерди саясий партия өзүнүн тизмесине көрсөтүп бекитип, ошол аркылуу шайлоого катышат. Ал эми айылдык кеңештин депутаттарынын шайлоосу мажоритардык система деп айтылат. Бул башкача айтканда көп мандаттуу шайлоо округдарына талапкерлерди көрсөтүп, ошол шайлоо процесстери жүргүзүлөт. Мыйзамга ылайык саясий партиялар шайлоо дайындалган күндөн тартып талапкерлердин тизмесин бекитет. Добуш берүүгө 40 күн калганча тиешелүү документтер аймактык шайлоо комиссиясына тапшырылышы керек. Өнөктүккө 1 ай калганда үгүт иштери башталат. Ал эми айылдык кеңештин депутаттыгына талапкерлерди көрсөтүү шайлоо дайындалгандан тарта 30 күн калганга чейин жүргүзүлөт. Үгүт иштерине 20 күн каралган. Шаардык кеңештин депутаттыгына талапкерлер көрсөткөн саясий партиялар үчүн шайлоо күрөөсү белгиленет мыйзамда. Ал Бишкек Ош шаарлары үчүн 50 000 сом өлчөмүндө, ал эми калган шаарлар үчүн 20 000 сом өлчөмүндө шайлоо күрөөсү коюлат. Ал эми айылдык кеңештин депутаттыгына талапкерликке аттанган жарандар үчүн 1 000 сом өлчөмүндө шайлоо күрөөсү коюлат. Бул күрөөлөрдө өнөктүккө катышкан жарандардын 15%дан кем эмес добушун алган партиялар жана талапкерлер кайра ала алышат. Калгандары республикалык бюджетке чегерилмекчи. Муну менен чогуу Конституциянын жаңы редакциясын кабыл алууга байланыштуу референдум өтөрү пландалууда. Азыр добуш берүүчү жайларды 2 өнөктүккө ылайыкташтыруу каралууда. Мисалы Борбордогу номер 10-25 аймактык шайлоо комиссиясы жайгашкан имараттын чоң залдагы отургучтар алынып, добуш берүүгө ылайыкташтырыла баштайт. 20 числа 20 февралда биз шайлоочулардын тизмесин илебиз. Жарандар келип өздөрүн тизмеден тактап алса болот. Андан ары ошого жараша кадамдарды жасай беребиз. Шайлоо менен референдум буга чейин да чогуу өткөрүлгөн. Муну менен өлкө каражат үнөмдөй аларын айтышат адистер. Жергиликтүү кеңештердин мисалы бюджетте эгерде референдум өтпөсө, көптөгөн акча каражаттар сарпталмак да, экономдуу болмок да. Бул жерден үнөмдөлмөк. Референдумдун кайра эле бардык шайлоо участоктары бүткүл аймактарда, бүткүл республика боюнча именно референдумдун шайлоо участоктары ачылышы керек да. 10 январдагы президенттин мөөнөтүнөн мурда шайлоо жана референдумга 538 миллион сом кеткен. Ал эми алдыдагы жергиликтүү кеңештин депутаттарын тандоо жана Конституциянын жаңы редакциясын кабыл алуу боюнча референдум өткөрүүгө казынадан 1,5 миллиард сом коротулары айтылууда. Акчанын көбү участкалык жана аймактык шайлоо комиссияларынын өкүлдөрүнүн айлыктарына жумшалат. Азырынча БШК чыгымдардын сметасын беките элек. Бул боюнча Боршайкомдун жакында өтчү жыйынында айтылары белгилүү болду. Мыйзам боюнча добуш берүүгө 1 ай мурда календардык план жана смета бекитилиши керек. Ал эми референдум боюнча жарлык чыга элек. Ошондуктан жарандар Конституциянын жаңы долбоорун кантип тандаары белгисиз. Добуш берүүчүлөрдүн шайлоо дарегин өзгөрткөн форма 2 документи колдонулабы жокпу азырынча маалым эмес. Айпери Самат кызы, Улук Сулайманов, Нью ТВ.